Саламатсыздарбы! Мен Саттарова Асылкан Мустазаевна, Баткен райондук мамлекеттик администрациясынын социалдык өнүктүрүү бөлүмүнүн башчысымын. Анда эмесе, Теңири Манас китебинин «Теңир уул» бөлүмүнөн китептин уланысын окуйм. Кайран кыргыз эл кайда, ордолуу Талас жер кайда деп күңкүрөнүп, сакалы ылдый койнуна кубанычтын жашы куюлуп, ак балтай шайтандай жүргөн көк чологун теминип, Алтай тоону бөксөлөп, Шабырлоого бет алды. Эртегиси эске түшүп, кайрандарды ойлосо, кайгыга мууну бошоп, кайра бу тилеп алган баланын туулганына кубанып, жүрөгү алып учуп, келечек үмүтү кең жайылып, маңдай сергиткен абаны кере-кере жутуп, аптыгып. Эзелтенден бери ата теги эсине түштү Акбалта бабанын ал доолордо күн жүрүш тарабы, эренге чейин түн тарабы, эне сай, күн батышы, орол, күн чыгышы, тебитти чапчып, ата конуш болуп, кыргыз тегинен берки мекени болуп, жетиден жотого мурас өтүп, бул кең жайкын аймак бирде үч кыйры узарып, бирде ширидей куурулуп тарып, ажоолор басып келген кастар менен алп урушуп, бабалар айыгышып, күрөшүп, аталар таң төгүшүп, кармашып, балага мурас болуп өткөн болуучу.